Баяндамачы айтсаңыз, сіз мына 215-ші беренеде 1-ші бөлігінде ескіру мөөнөтү бүткөнүнө карабастан сот тарабынан каралууга кабыл алынат деп атасыз да. Bunun manisi кандай? Сот өндүрүшкө алабы же кандай болот? Бұл біз жана башында айтып кеткендей, азыркы күндөгү колдонуп аткан мыйзамдар боюнча, мына бүгүнкү күндө колдонуп аткан мыйзамдар боюнча, эгерде жарандык мына физикалык тарап өзүнүн мөөнөтү эскирип кетти деп арыз менен сотко кайрылса, сот аны кабыл алып, карап, анан эскирүү мөөнөтү калыбына келтирүү же калыбына келтирүүдөн баш тартуу жөнүндө чечим чыгарат. Ал эми биз сунуш кылып аткан долбоор боюнча ушул эле механизм юридикалык тараптарга да таратылсын деп атабыз. Башкача айтканда, сот кабыл алат. Сиз жакшы билесиз, анан ошол жүйөсү болсо эскирүү мөөнөтүн калыбына келтирет. Эгерде убедительный жүйөсү болбосо, анда эскирүү мөөнөтүн калыбына келтирүүдөн баш тартат. Эскирүү мөөнөтүнүн жүйөлөрү акыркы ушул 6 айда болуш керек да. Так. Бул жерде азыр сиз айтып аткан негизинен туура эмес. Сот аны кабыл алып өндүрүштө карабайт. Эгер эскирүү мөөнөтү бүтсө, ал өндүрүшкө кабыл албастан жокко чыгарат. Экинчи суроо, 219 беренени мына өзүңүз айттыңыз. Акыркы пункту боюнча 6 айга тең же андан кем эмес деп эмне үчүн 6 айды белгилеп атасыздар? Анткени бул жарандык кодексте, мына иштеп аткан жарандык кодекстерде бул бүгүн эле келип чыга калган норма эмес. Эскирүү мөөнөтүн калыбына келтириш үчүн жарандар бир жүйөлүү себептерди айтат. Ооруп калды, же болбосо баланча жака көчүп кеткен, же болбосо ал жагдайлар мага белгисиз болчу деген. Ошол жүйөлүү себептер акыркы 6 айда орун алыш керек деген. Бул логика тараптан туура, анткени жалпы 3 жыл бою билген эмесмин деген туура эмес. 3 жылдын өзүнүн эскирүү мөөнөтү бар болчу. 3 жылда эмне үчүн сен сотко кайрылган эмессиң деген суроо туулат да. Акыркы 6 ай деген бул тетиги 99-жылдан бери жарандык кодексте келаткан норма. Так, бул жерден ушу 6 айга деп сиздер мыйзам долбоорун өзгөртүү менен кайра жарандын укугун чектеп коюп атасыздар да. Эгерде анда жүйөлүү себеп болсо, эскирүү мөөнөтүн кабылына келтирүү. Ал 6 ай эмес, 1 жыл, 2 жылдын ичинде да калыбына келтирилет бүгүнкү аракетте мыйзамдар боюнча. Азыр сиздер тетирисинче муну чектеп атасыздар. Дагы бир суроо. Мына катуу ооруганы, жардамсыз абалы, сабатсыздыгы деп көрсөтүп атасыздар. Бул кандай термин? Юридикалык термин эмес го. Катуу ооруган кандай бул? Бул жарандык тараптарга гана багытталат. Биз ушул кошкондо сабатсыздык деп коштук. Анткени ошол эскирүү мөөнөтүн өткөрүп жибергендигинин бирден бир себеби аны сабатсыздыгы болсо, ал дагы эсепке алыныш керек деп эсептейбиз. Анткени бүгүнкү күндө жанагы карыган жарандар өзлөрүнүн үйлөрүн туура эмес түшүнүп, доверенности туура эмес берип алып, анан банктар алып койгондо, көп адамдар бул практикадан келип чыкканда, мен ушул түшүнгөн жокмун, сабатсызмын, доверенности берип атканда сатылбайт деп алышкан, бирок банк кийин алып койду деген практикадан келип чыккан норма да. Ошондуктан биз ушул норманы киргиздик. Эгерде адам сабатсыздыгынан ошону сотто жүйөсүн далилдей алса, анда анын эскирүү мөөнөтү калыбына келтирет деп. Ал эми жана сиз айткан жарандардын укугу чектелет дегенге биз макул эмеспиз, анткени бул жерде жарандар жөнүндө эмес, юридикалык тараптар жөнүндө кеп болуп атат. Юридикалык тараптар акыркы 6 айда жүйөсүн келтириш керек. А эгерде ал жөн эле өзүнүн шалакылыгы менен, кайдыгерлиги менен 3 жыл бою өзүнүн мыйзамда каралган укугун колдонбосо, эскирүү мөөнөтүн колдонбосо, анда анын өзүнүн бир проблемасы болуш керек да. Ошондуктан 3 жыл бул эскирүү мөөнөтү кенен берилип атат. 3 жылга чейин сен соттон укугуңду коргойсуң деп. А эгерде 3 жылдан да ашык суранып келсең, анда ошол жүйөлүү себептер акыркы 6 айда орун алсын деген. Бул туура механизм деп эсептейбиз. Так, бул жооңузга дагы Алмамет Насырканович, мен канаттанбадым, чынын айтсам. Сиздер юридикалык жактардын эскирүү мөөнөтүн кабыл алына келтирүү норманы киргизип атасыздар. Ал экинчи бул жерге сабатсыздыгы дегенди кайра кошуп атасыздар. Юридикалык жактарда сабатсыз болбойт. Анын юристтери бар, толук отдел бар. Экинчиден катуу ооруганы деген юридикалык термин жок. Бул эмгекке жарамсыздыгы, жараксыздыгы, жардамсыз абалы деген бул жана недееспособный деген түшүнүктөр да. Буну сиздер жаңы термин менен киргизип атасыздар, мен ушуну суроо берип атам. Сиз жакшылап мыйзамды
карап көрсөңүз, а жерде жарандарга тиешелүү нерсе. Бул жана эки жерде 2-4 дегенде юридикалык тарап кантип оорусун, юридикалык тараптын сабаты кантип жок болсун дегенде муну эми баары эле түшүнөт да. А бул юридикалык тараптарга эмес, жарандык физикалык тараптар жана ооруу себеп сабатсыз деген. Алмамбет Насыркан, сиз суроого жооп берсеңиз тегерет болот. Катуу ооруган дегенге аныктама бериңчи юридикалык болуптур. Катуу ооруган деген эмне деген түшүнүк бул? Физикалык тарап, мына жарандар, юридикалык тарап эмес. Сиз айтып атпайсыз, юридикалык тарап оорубайт деп. Биз да макулбуз, юридикалык тарап оорубайт депчи. Анткени ал юридикалык тарап. Бирок биз жарандар жөнүндө айтып атабыз. Жарандар катуу оору деген, бул ошо медициналык справка алып келип далилдейт. Катуу ооруп аткан, анын сотко доо арызы менен кайрылууга мүмкүнчүлүгү болгон эмес. Катуу оору деп аны заключение, врачтардын заключениясы керек. Анан эми урматтуу депутаттар, мындай да, Конституциялык соттун чечими бизге талап коюп атса, экөөнү теңдегиле деп. Жарандардын буга чейинки мыйзамдарда эскирүү мөөнөтүн калыбына келтирүү нормасы бар болсо, ага биз юридикалык тараптарды теңеп коелу деген гана концепция. Бул жерде башка эчтеке жок. Мындай жарандардын укугун бузуп ийген, мамлекетке каршы келген, бул мыйзамды колдобой коюуга негиз болчу башка мен жагдай көргөн жокмун. Болгону Конституциялык палата талап кылып атат бизден. Теңдеп койгула, укуктар бузулуп калыптыр. Жарандардын укугу бар экен, юридикалык тараптардын укугу чектелип калыптыр. Ошого экөө бирдей болуш керек деп айтып атат. Биз ошону аткарып атабыз. Чыныбек Акмыш, талкууга да бересизби мөөнөт? Суроо бүтсөн. Суроо барбы? Суроого жок, талкууга. Сөз депутат Зулушевде. Рахмат. Урматтуу депутаттар, урматтуу мыйзамдын темилгечилери, мындай да, Конституциялык сот чечим чыгарса, ошого ылайыктап негиздүү мыйзам тилинде биз мыйзам кабылданышыбыз керек. Ал сөз жок. Бирок сиздердин бүгүнкү материалда Конституциялык соттун чечими жок. Мен комитетте да айттым эле. Экинчиден, сиздер киргизип аткан норма бири-бирине карама-каршы келип атат. Юридикалык жактын укугун теңдейбиз деп атасыздар, сабатсыздыгы деген сөздү кошуп атасыздар. Бул жерде мен айтып атам, катуу ооруганы жардамсыз абалы деген юридикалык тилде мынтип жазылбайт. Жөн эле эмгекке жараксыздыгы, же жана акыл эсинин граждандык терминдер бар, статус билесиз. Ошо менен жазбайсыздар деп атам. Ошо тилде, юридикалык тилде. Мен ага каршы болгонум жок. Экинчиден, мына бардык келген арыздарды сиздер сот тарабынан өндүрүшкө кабыл алынсын деп норма киргизип атасыздар. А мурдада законодатель мыйзам буну эске алуу менен келген доо арыздардын санын көбөйтпөө максатында же болбосо укук тебеленбесин деп ушундай норма киргизилген 2008-жылы. А сиздер азыр келген арыздын бардыгы өндүрүшкө кабыл алынсын, андан кийин чечилсин деп. Өзүңүз азыр жооп берип аткан сөзгө өзүңүз карама-каршы болуп атат. Кайра мен айтасыз жакшылап окуң деп. Мен карап окуп алып сизге суроо берип атам да ошону. Мыйзам кабыл алганда өзгөрүш керек, жакшырыш керек, укук тебеленбеш керек туура. Бирок мыйзам тилинде эртең практикада иштей турган болуп кабылданыш керек. Мен макулмун. 5 жылдан укугун билген жарандар бар. Калыбына келтирилиш керек. Бүгүн практикада бирок ошондой калыбына келтирилип атат, каралып атат. Сиздер азыр 6 айга деп чек коюп атасыздар. 6 айдан кийин ал жаран кайрыла албай калышы мүмкүн. Себептери болушу мүмкүн, чет жакта жүрүшү мүмкүн толгон токой. Ошондуктан бул мыйзам долбооруңуздарды карап чыксаңыздар болот. Рахмат көңүл бурганыңызга.